адистер акыркы он жылда кыргызстанда социалдык маанидеги жана адам укуктарын коргоо маселелеринде оппозициянын активдүүлүгү анча байкалбаганын белгилешет бирок иштеп жаткан конституцияда парламенттеги оппозициялык партияларга бюджет жана конституция комитетине төрагалык кылуу расмий түрдө берилген бирок негизги көйгөйлөр чечилген жок андыктан парламенттеги оппозиция кагаз үстүндө калган формалдуу органга айланган бир мандаттуу округдардан шайланган көз карандысыз депутаттар ар кандай чечимдерди кабыл алууда кайсы гана партия болбосун жоопкерчиликке чакыра алышат азыр бийликте отурган саясий партиялардын тажрыйбасы көрсөткөндөй депутатты же партияларды тандоодо негизги артыкчылык платформа программа жана идеяларга эмес партияның лидерінің қапшығына жана алардын жақындық принцибине негізделген ушуга байланыштуу пропорционалдык негизде түзүлгөн жана партияга мүчө болбогон парламент шайлоочулар арасында идеологиялык атаандаштыкка ээ болот жаңы баш мыйзамда мемлекеттік басқару формасы президенттік болып таңдалған соң үкіметтің түзімін жана құрамын аныктоодон тартып тышқы саясат күш түзүмдөрүнө толық көзөмөл жүргізу құқықтары мамлекет басшыға беріледі ал эми билік бутактарынын тең салмақтылығын сақтау үшін парламент да күчтүү керек Андықтан келэрки парламент партиялық жана бір мандаттуу округтардан шайланып келиши мүмкін токсон депутатты беріп кеткенден кейін мен мурунку оюмду айтпай эле коеюн демек анда ошонун алтымышын алтымышын эл ә шайласын бұл бул бул мажоритарный болуп туруп элдин өкүлдөрү болушат қал, айлык албайт ошо эл арасында жүрсүн сессияларга гана келет жана жогорку палата болуп эсептелет булардын өзүнүн баягы ә, регламенти да болот баары тең жазылган ал эми мыйзам чыгаруу палата 30 депутаттан болуп ошолорду пар, ә, партиялар шайлап анан алар келип мыйзам гана чыгарып отурсун деп атат баш мыйзамдын жаңы долбоору учурда парламентте талкууланууда расмий каттоодон өткөнгө чейин документке депутаттар да өз сунуш пикирлерин камтып өзгөртүүгө укуктары бар азыр бийлик бутактарынын ыйгарым укуктары боюнча гана талкуу көп болбосо башка бөлүмдөр баардык тараптарды канааттандырганы көрүнүп турат эл шайлаган президент өкмөттү аныктап атат структурасын аныктап атат башка нерсето өзү мурунмуну ушунун баары мен айткандын бары, парламенттин ыйгарым ә, укуктарына кирсе азыркы конституциянын проектиси боюнча президентке кирип атат президенттик башкаруу форма деген эле ушул албетте мүмкүн анча мынча нерселери тиякка же биякка ооп кеткендир бирок негизги онунчу январдагы элдин үнү элдин чечими менин жеке пикиримде камтылды баш мыйзамдын жаңы долбоору парламенттин 80 депутаты тарабынан демилгеленген документти үч айга жакын конституциялык кеңешме талкуулап ал ишин экинчи февралда аяктаган баш мыйзамды кабыл алуу референдум 11 биринчи апрелде жергиликтүү кеңештердин шайлоосу менен бирге өткөрүү пландалууда самат асипов бекжан токтосунов ала тоо жыйырма